Ассалому алейкум, биздин Байкези каналынын көрүүчүлөрү! Сиздерге сатыла турган ушул адлерский чөйчөлөрдү чыгарабыз. Булар буюрса 6 күндүк болду, 6 күндүк болуп калды. Уже моундай болуп канаттары чыгып калды баардыгыныкы эле. 42 штук бар, ушулардын баары сатылат. Почти бир жумалык. Адрес: Ноокат району, Кыргыз Ата айыл өкмөтүндө. Телефон номерин экран бетине калтырабыз, кызыккандар чалыңыздар. Өзүңүздөр деле адлерскийди жакшы билесиздер кандай тооктугун. Булар оору сыркоого жакшы болот, мындай чыдамдуу болот, көп деле жана ооруп баягындай боло бербейт булар. Иммунитети жакшы экен өзү булардын. Мына ушулар сатылат буюрса. Баасы 200 сомдон. Жаңы чыккандар эле өзү 150, 160тан болуп атат. Уже булар нормальный болуп калды, канаттары чыгып дегендей. Кызыккандар чалыңыздар, экран бетинде номер калтырабыз. Бул адлерский негизи булар мындай кышын жайын жакшы тубат, почти 11 ай десе деле болот. Россиянын Адлер деген шаарынан чыккан, өтө хит болуп атат бул тооктор.